147700 гектар дыйканчылык жери бар. Жалабат облусунда жазгы талаа иштери кызуу жүрүүдө. Облус дыйкандары өкмөттөн берилип жаткан күйүүчү май менен жер семизгич быйыл кенен болгондуктан бир топ жеңилдиктер болуп жатканын белгилешүүдө. Кабарчыбыз Осмон Улам Садыров баба дыйкандардын иши менен таанышып келген. Рыспай Сейтовтун 90 сотук жери бар. Жылда ушул аянтынан ойдогудай түшүм алып, тиричилик кылып келет. Азыр жерин көчөткө даярдоо менен алек. 90 сотканын 50 соткасына бадыраң, 40 соткасына жүгөрүү эгүүнү көздөп турат. Жүгөрүү үчүн 400 кг карбамитти азыртыдан алып коюуну пландаган. Я былтыркы мурунку жылкыга салыштырмалуу быйыл жакшы болуп атат. Болбосо ар жактан чакоочулардын колунан алат элек да. 22 сом, айтып атам, 26 сомго чейин алганбыз. Дыйкандар буга чейин азот, селитранын кымбаттыгынан улам жер аянттарын жетиштүү семирте албай, түшүмдүүлүк азайып кеткен. Натыйжада чыгашага учурагандары көп болчу. Биринчи дыйканга керектүү нерсе ушу дарын менен күйүүчү майлар да эң керектүү. Мына ушу быйылкыдай жылдыга дыйкандарды колдоп, жылдыга күйүүчү майды, дары, азот бүтүн нерсени алып келип өтпөсө дыйкандар болбоду, бул болбоду деген сөз жок болот эле да. Сузак району быйыл 1080 гектар жерди айдоо үчүн бөлгөн. Атабеков айыл округунун дыйкандары болсо өкмөттөн берилип жаткан карбамиттен 18 тонна алышкан. Дарыларды булар туура эле бизге келип, биздин айыл өкмөттөн ушунча 2 гектар же 5 гектар жери бар деген справкасын беребиз. Же болбосо аз болсо түз барып эле айыл банкка төлөп, Атабеков айыл өкмөтүнө өндөп туруп төлөп туруп акчасын алса боло берет. Жалпы Жалал абаддык дыйкандар үчүн 3000 тоннадан ашык карбамит менен селитра берилсе, учурда анын 2500 тоннасы фермерлерге бөлүштүрүлдү. Карбамиттин баасы 18 сом 50 тыйындан, ал эми селитра 16 сом 60 тыйындан бааланууда. Бүгүн да мынакей жолдо 8 вагон да жер семирткичтер келет деп атат. Келип калган болсо, значит, муну да биз жер жерлерге жеткиртебиз. Куда кааласа бул боюнча ар бир райондорго ошол ар бир эккен райондордо эккен эгиндин структурасына жараша биз ошол ушу канча тоннадан алыш керек бул боюнча биз жеткиргенбиз райондорго. Ушул тапта Жалал Абад облусунда дыйканчылык иштери 50% аткарылды. Облус боюнча 147700 гектар дыйканчылыкка жарамдуу жер болсо, анын 15896 гектарына күздүк буудай эгилди. Осмон Ламсадыров, Алмаз Сатаров, Коомдук 1-канал, Жалал Абад облусу.